Мына, достор, Аллах Таалага чексиз шүгүрлөр болсун, анткени биз бүгүн мекендештеримден кабар алып, бул жерде канчалаган бир туугандарыбыз жакшырып, кудай буюрса, мына Асиянын, Айдананын деги эле бүгүнкү күндө келген, биз кайрымдуу болуп коомдук фонду менен келген, биз өз көзөмөлүбүзгө алып, ошол маалыматтык колдоо көрсөтүп келген 28 мекендешибиз бар бул жерде, 28, 29 мекендешибиз. Алардын канчасы мына бүгүнкү күндө баардыгы ийгиликтүү операцияга кирип чыгып жана кирейин деп аткан бир туугандарыбыз бар. Кандай, Айдана, жакшыбы ден соолук? Эй, алтын буюрса, кудайыма шүгүр, буюрса. Жакшыбы өзүң, акыбалдар, жагдайлар? Кудай буюрса, кудай буюрса, мына күн санап жакшырып, кудай буюрса, жакшы. Мен жакшы, кудайга шүгүр, шүгүр, шүгүр буюрса. Кайрымдуу болуп фонддун, анан эли журтум да кызым аман эсен операция болуп келип, элдердин катарына кошулса, мен баарыңыздарга терең ыраазымын, эки дүйнө ыраазымын. Токтотсо, ойготпой эле коеюн. Кыйналып, кызыма билгизбегенге аракет күндөрү ушу кыйналып баштады. Жоготуп албасам экен, ушул акча чогулуп калганча экинчи жолу барса барып кармады. Кечээ иштен кирип келип уктап атканмын, дем алып атам. Ушу өзүм ичимде кызым эле жакшы болуп кетип, эки баласынын маңдайында өзү аман болсун, ошо эки баласын өзү тарбиялап чоңойтсун. Кудайым буюрса, шүгүр, Аллага шүгүр, буюрса, мынакей көрсөткүчтөрүң, эмең баары жакшы. Сага просто азыр бир аз убакыттар керек деле. Ошол убакыт сени кичине күн санап күчкө эме кылып, өзүңө келип, буюрса. Мындай өзүңдү аябай оорутуп эметип аткан жер жокпу? Аш жерим оорутат экен, аш жагым бир ооруп атат. Бул жеңил операция эмес, өтө чоң операциядан өттүң, алтыным. Кудайга чексиз шүгүр. Мына азыркы учурда мына Айдананын келип абалынан келип, мына реанимацияда келип, мына көрсөткүчтөрү, анализдин эмелеринин көрсөткүчтөрүнүн баары жакшы экен, кудайга шүгүр. Мен азыр врачы менен да сүйлөшүп, бүгүнкү күндө абалы, кудай буюрса, туруктуу болгону гана жакшы көзөмөлдө. Анан убакыттар керек делет, убакыт дарылай турган учур саат. Буюрса, чоң боорду операция кылып алмаштыруудан мынакей Айдана өзү азыр, кудайга шүгүр. Тиги жолдошуңан дагы кабар алабыз азыр эмете. Аябай суусап атасыңбы? Ооба, жаман экен. Алтыным, өтө оор операция өткүздүң да, бул жеңил эмес. Бул ушул Айдананга кол сунган жакындарынын баарына мен ушул жерде туруп дагы ыраазычылык билдирем, рахматымды айтам. Себеби бир энени, балдардын энесин аман алып калышка биз себепкер боло алдык, достор. Бир үйдө алтындай болгон асыл эненин кызынын аман калышына, бирөөнүн өмүрлүк жолдошу, келини, канча жакындарынын мындай сөз менен айтып жеткизе албайбыз. Бирок ушундай жакшылыкты кылганга жардамдашкан, кол сунган ар бир мекендешке ыраазычылык. Кудайым баарыңардан ыраазы болсун, эч ким оорубасын. Анан ушул жердеги врачтарга дагы мен доктор Вивековичке, доктор Калинге, ошол эле учурда биздин мынакей биздин бул жактагы Мухаммад Ахтар, Истияк, баарысына Аллах ыраазы болгон болсун. Анткени өтө чоң жакшылыктар жасалып жатат, канчалаган кыргыз, канчалаган инсан келип жакшырып жатат, ошого чоң жардамы тийип жатат. Кудай буюрса, ушул самый главный, бир келген дүйнөдө жакшылык кыла жашайбыз. Эртерээк жакшырып кет, Айдана, кудай буюрса. Вот так надо делать, хороший. Да, вот фото сделай, Ахтар, вот. Менин жакшы үмүт ниетим ушул, бирге болууну каалайм. Бир келген жашоодо биз бул кылган, бул учурдагы сааттагылар унутулбайт, мен билем аны. Адамда кайсыл учур унутулбайт? Кыйналып тургандагы кез, анан катуу сүйүнүп тургандагы кез эч убакта унутулбайт. Мен аны билем, билген үчүн ушул катардамын. Алтыным, буюрса, жакшы болот. Эч кимибиздин башыбызга кыйынчылык түшпөсүн. Кыйынчылык түшсө, биз тикеден тике туруп, кыргыз бири бирине жардамдашып келгенбиз, калтырбайбыз бири бирибизди. Алтыным, эй, алтыным, кудай буюрса, мына кудайга шүгүр, биздин мекендештерибиз күн санап жакшырууда. Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Бир үй бүлөдө эне аман, ата аман, боорубуз бүтүн, кудайга шүгүр. Жаныбызда бир туугандарыбыз аман тургандыгы бизге бул ушул нерсе самый главный. Анткени баарыбыз бир келген дүйнөдө конокпуз, жакындарыбыздан эч кимибиз ажырагыбыз келбейт. Бирок ошентсе дагы биз өзүбүзгө каалаган жакшылыкты өзгөгө каалап, өз бир тууганыбыздай көрүп, жанында туруу, бул биздин адамдык милдетибиз. Ошон үчүн баардык мекендештерге ыраазычылык билдирем. Ушул жерге чейин жетип келгенге кол сунган ушул бир туугандарыбыздын жакындарына, бир туугандарына, айылдаштарына, элиме, журтума мен рахмат айтам. Анткени биздин мекендештер катарыбызда аман, самый главный.